Ленин бирмандаттуу округу боюнча талапкерлер катышуу ниетин билдирүүдө. Беш жарандан арыз келгенин Боршайком маалымдады. Алардын бардыгы өзүн өзү көрсөткөндөр. Кандидаттарды биз 27 апрелге чейин ошол өзүн өзү көрсөтүү жолу болобу же партиялар тарабынан болобу кандидаттарды ошол көрсөтүү выдвижение болот да. Тан 8 майга чейин бизде ошол өзүн өзү көрсөткөн кандидаттарды регистрация жүргүзүлөт. Андан кийин ошол 8 майдан баштап агитация иштери жүргүзүлөт. Шайлоого байланыштуу аргыл кептер жүрүп жаткан чак Садыр Жапаров президентке кайсы бир талапкер жолугуп батасын алыптыр деген сөздөргө жооп кайтарды. Мамлекет башчы агенттиктердин бирине шайлоого кийлигишпей турганын так кесе билдирген. Мен эч бир талапкерди кабыл алган жокмун. Жана кабыл албайм дагы. Биз илгерки замандагы мындай жоосундарды унутушубуз керек. Саясатчылардын баары шайлоолор боюнча жаңы заман келгенин билип сезиши керек. Ооба, мурда ошондой болчу. Президенттин батасын алмайын шайлоого аттанышпайт эле. Мындан ары да кандай шайлоо болбосун, президент жана башка бийлик өкүлдөрү кийлигишпейт. Кимдир бирөөнү сүрөгөнгө жол бербейм. Биз жөн гана арбитр болуп беребиз. Ким утса ошол өтсүн. Көпчүлүк эл кимди тандаса, ошол талапкер депутат болот. Мындан ары мурдагыдай айыл өкмөттөрдүн, мугалимдер менен медиктердин кайсыл бир талапкерге иштешине дагы жол бербейбиз. Иштегенин билип калсак жоопко тартабыз. Президент талапкерлерди каттоо аяктаган соң алар менен чогулуш өткөрүүнү көздөп жатканын билдирди. Шайлоого аттангандар автоматташтырылган системаны өз көзү менен көрүп, добуштарды компьютер санай турганына күбө болушат. Ленин бир мандаттуу округу боюнча шайлоо 28 майга дайындалган. Анткени Жаныбек Абиров мушташтан кийин моралдык укугу жок экенин белгилеп, мандатын тапшырган. Мисалы саясий партиялар өздөрүнүн кандидаттарсын тизмесин көргөзүп жатканда, ал жерден мисалы андан кийинки кандидаттар көргөзүлөт да. Өзүнүн мандатын убакыттан мурда тапшырып кетсе, анын ордуна мисалы эркек тапшырып кете турган болсо, анын ордуна эркек келет же айым тапшырган болсо, анын ордуна айым келет да. Одномандатный округдар боюнча ал жерде айырмачылык бар. Бул жерден мисалы вакантный место пайда болгондон кийин ал жерден президент кайра шайлоо дайындайт да, 2 айдын ичинде, 2 ай аралыгынын ичинде кайра шайлоо өтүш керек да. Алдыдагы өнөктүкө 18 миллион сомдон ашуун сарпталат. Каражат шайлоо комиссияларын ачуу, техникалык жабдуу жана башка чыгымдарга кетет. Бир округтук 51 участкалык шайлоо комиссиясы иш алып барат. Добуш берүүчүлөрдүн алдын ала тизмеси 11 апрелге чейин илинет. Өлкөдө таза, калыс жана ачык шайлоо өткөрүү башкы максат экенин Садыр Жапаров белгилеп, буга чейинки парламенттик шайлоого да кийлигишпегенин билдирди. Албетте түздөн түз мисалы бийликтин кийлигишүүсү же президенттин кийлигишүүсү бул жерден мисалы өткөн шайлоону карай турган болсок ал жерден андай көрүнгөн жок. Май айындагы шайлоого аттанып жаткандар 20 күн үгүт иштерин жүргүзөт. Добуш берүү 28 майда эртең мененки 8:00 кечки 8:00 чейин уланат. Ал эми шайлоонун натыйжасын аныктоо календарлык планда 11 июнга чейин көрсөтүлгөн. Жазгүл Сейдахматова, Бекзат Машрапов, ЛТР, Бишкек.